Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрайымынын орун басары Айнаш Токбаева Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотунда медиатордун бөлмөсүнүн ачылыш аземине катышты. 2021-жылдын 15-февралындагы Бишкек шаарынын Свердлов райондук соту, Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун алдындагы Сот департаменти жана Улуттук медиация борбору коомдук бирикмесинин ортосунда түзүлгөн кызматташтык жөнүндө меморандумга ылайык медиатор үчүн бөлмө бөлүнүп берилген. Аталган меморандумдун алкагындагы өз ара аракеттенүү жарандык жана кылмыш иштери боюнча медиация жолу менен соттон тышкары талаш тартыштарды чечүү институтун өнүктүрүүгө көмөктөшүү максатында иштелип чыккан. Долбоордун алкагында калкты маалымдоо, медиация боюнча жумушчу топторду түзүү, сот менен медиаторлорду натыйжалуу өз ара аракеттенүү алгоритмин иштеп чыгуу, аны кийин республикага жайылтуу боюнча биргелешкен иш чаралар пландаштырылууда.